Assalamu alaikum, урматтуу туугандар, Жалал Абад шаарынын тургундары жана меймандары, Адилеттүү жарандар YouTube каналынын көрөрмандары, колдоочулары, хейтерлери, подписчиктери. Мына бүгүн 23 май Шопоков көчөсүндө турам кайра эле, кече чыгаргам. Оңдоо иштери башталды деп. Жакшы жаңылык, ушул Шопоков көчөсүнү оңдоо боюнча комиссия түзүлгөн экен. Ошол комиссияны составына мен дагы мүчө кылып киргизип коюптур. Бүгүн 11ге чакырган эле. 11 болду. Азырынча иштеп турган ишчилерди эле көрүп турам. Комиссиянын мүчөлөрүн көрбөй атам. Бирок күтүп турайлы, кеп калар. Ошондо силерге эмне болуп аткан, эмне иш-чаралар болуп атканын кабарлап турам. Рахмат. Мына урматтуу туугандар, бул азыр комиссия, СМИ, жанагы өкмөт өкүлдөрү жана коомчулуктун өкүлдөрү комиссия менен азыр ушул жанагы ишти жасалган боюнча, сапаттал боюнча жүрөбүз. Кайра эле бир ушундай кыш болсо, аны Кудай билет бизе. Bize көрсөткүлө? Ага, көп эмес, Сен барсаң контора. Барсаң контора. Бул да баягы бар. Жоқ, мына көчөнүкүн көрөбүз. Эмнесин көрөсүң? Жөн эле? Эмнесин көрөсүң? Сен анда мага дээсин көрөсүң деп мен окурум ба? Департамент директору билем. Окурум мага жок. 5 жыл үйсүрөм сурга. Жок, бул башка көчөнүн мага кереги жок. Именно муну паласа барбы жокпу? Бардыр барбы жокпу? Жок, ошо бардыр бар. Латогу бар, бардыр бар. Мен кушак эмес. Кана бар, муну менен жок. Муну жерге кушак эмес. Проекти жок, комиссияда текшерип, кана лабораторияда. Сөгүнгөн жокпу? Билады отак. Ким сөгүн? Азыр ака, Кудайдан коркуң ака. Жаман адам. Кудайдан коркуң ака. Сенде реально билады, ака сөгүнбөйсүң. Бери кара. Реально кара. Муну бетон куйлуп атат. Жок, жашоо үчүн. Бардыр наракта куйлуп атат. Жок, муну чекин. 20 сантиметр көтөрүлбөйт. Бул жолдун үрүгүндө болот. Мынадагы суу латокко түшсүн. Деген күрөлөт аталы. Жок. Акында мында латок болуп, турбап коюлуп түшкөн. Ондай эмес беле деп сурап атам. Мына карасаң, мен сага айтам, эмнесин көрөсүң? Көр, мына проектни көр. Бул көчө эмес деп атасың, бул башка жер деп атасың. Жок, ушундай эле да, азыр биздин колубузда жаныбызда. Жок, ошондо жок. Мына латок өттү, ошондо өттү. Жок, бала, туттурсаң атың кем эле? Үмүт. Азыр берге биз ойногон келген жокпуз. Комиссия келди, көрүп атасыз, ана жерде иш болуп атат. Бул али бери кабыл алынбайт, укам, переживать этпе. Бул кабыл алынбайт. Жусуп Бакиев 2 жылдан бери кабыл алынбай турат ушул латоктун айынан. Бул жердагы кутта ошондой болот. Азыр мурдакыдай заман өтүп кеткен, бардыгына көзүн жумуп кое турган. Ошон үчүн азыр кабыл алынат деп айткан бул туура эмес. Улкан, саламатсызбы? Сиз шаардык кеңеште депутатысыз, комиссиянын мүчөсүсүз. Азыркы күндө бул качан кабыл алыңыз, комиссия качан сдавать кылат бул көчөнү? Али бери кабыл албайт негизи. Мисалы өзүңүздөр дагы бул комиссияга мүчө болуп кирдиңиздер, бүгүнкү күндө коомдук активисттерден дагы кирди. Себеби дегенде көпчүлүк маселелер коомдук активисттер тарабынан да көтөрүлүп келет. Бул жолу жаңылык катарында биз комиссияга ошол жарандык коомдон дагы өкүлдөрдү кошконго аракет кылдык, аткаруу бийлиги тагырага. Анан бүгүнкү күндө азыр ар кандай пикир айтылып атат, ачык эле. Мисалы буга чейин бармак басты көз жумдук болуп көп көчөлөрүбүз кабыл алынып кеткен. Кол коюлуп кабыл алынып кеткендер, мисалы ошол эле көпүрөлөр, подземный көпүрөлөр, Жусуп Бакиев көчөсү мурдакы бийлик тарабынан жасалган, бирок кабыл алууга келгенде бизге туш болгон үчүн биз кабыл албадык аны дагычы. Ушул эле себептер менен бүгүнкү күндө ал көчө да кабыл алынбай турат.
башка нерселер кабыл алынды, бирок азыр кайра ошол жаңы курулгандарга миллиондогон акчаны коротуп, кайра ремонт иштерин кылууга мажбур болуп атат да аткаруу бийлигичи. Ошондуктан башкалар кетирген кемчиликти биз кетирбеш үчүн бүгүнкү күндө мындай чоң ири долбоорлорду кабыл алуудан азыркы учурда алыспыз. Рахмат. Азырма. Бул стык, это одно. Кийин тиги жакка барганда тротуарды көрүп атабыз да. Жамыр жаган сайын тротуарда суу пайда болот да. Бул тротуардан суу агып түшүш керек да. А бирок мен басам да түшкөм жамырда. Суу топтолот, көрүнүп турат тиги катогуңардын издери тегиз эмес болгондо. Ошону жасап атканда эле тегиз кылып койсо болбойбу беле? Болот эле, ошону бир аз кемчиликтер кетип калып. Азыр эми муну карасаңыз, ошо кемчиликти айыгуудан өзүңөр дагы каражат кетирип оңдоп атасыңар, туурабы? Өзүңөр айтып атасыңар, карызга батып калдык деп атасыңар. Эми бул карызыңарга дагы плюс расход. Эми ошону сразу эле рабочийлериңерди башындан эле ошол жасап аткан малды эле, мисалы үчүн комиссиялардын мүчөлөрү келип көрүп, рекомендациясын берсе болобу эле? Келбеди да, туурабы? Бул малга чейин. Чогуу жүрүштүк эми. Ошо жерде рабочий процессте эч ким келип контролдобогондо. Бир аз кичине көп деле суу чогулбай, өзүңүз деле көрдүңүз, көп деле эмес, бир аз чогулуп атат да. Эми бир аздан башталат да. Бир аздан башталат. Жок, өзү ака мында көрүнүп турат мында. Линияны караганда эле билип турат да, жол лам экеничи. Линия болгон жер чукур. Ошо жер өзү. Мында кеткен жок. Дүйнөлүк стандартта bizde биздин Кыргызстанда эле дүйнөлүк стандарт иштейби? Бул ошол шаардын тургуну Үмүт деген жигит экен. Бул дагы жан дили менен күйүп атат. Жолу карап болгон менен бул жер полный бузулуп туруп, кайрадан нөлдөн кылдыңар да, трамбовка башка болду. Нөлдөн кылдыңар да. Жок, нөлдөн кылган менен нөлдөн кылган. Основание жакшы болгон эмес да, ошон үчүн балда болуп кеткен. Балда эмес, өз ылдый болгон. Азыр ушул фоторсuz десең, жол алат 2 метр фоторсuz мына ортосу. Ана бияктагы үйлөр кандай болот? Ошо жарасы калды. Бул асфальттын биринчи слойун селип алып, монотонмен алып, жакшылап технологиясы менен ямышты чыгабыз. Кырсылоо таштап коюп. Ямышты эмес, башка сплошной эле жакшылап алып, сону кылып жасайбыз. Кайда кайда? Мына ошо машина баштап мына жерге чейин кесип алабыз. Yok, klima dedetlemiz bu Al desеңер болбосо, эме коюп берели. Өзүңө карап көргүлө, мен оюм ушундай. Алга мына бириккен жери. Эртеге билинбей турган кылып кылсаңар, анан кабылданбайт. Дагы билинип калган болсо, ондо кабылданбайт. Лично мен айтып коеюн, мына о не анчамчы дагы көрсөтөм аны, түшүндүңүз. Ошол жерде полный кылып жүрүдө басып. Бул жакта деле билинип турат да, мына стык болуп кеткени. Матизden başlap marağız. Bundan unik болот. Ошол өз ордунда кылып берсеңер, силер дагычы ошо люк деп атабы, башкасы деп атабы, ошолардын уровенине каратачы. Бириңер бүтүп калып калат экенсиңер да, ошонун айынан да ушундай болот. Жок, чечилди, азыр чечилди да, но до этого чечилгенде мынчалык болбойт эле да, туурабы? Жакта оңдойду, бул чачылып калтырган, үстү жагы оңдолуп, немеден. Жок, оңдолбой ошол жаңы болуп аткан учурунда кылса болмок да. Мындай танал кылачы, моюндагыла бир азчы. Мына комиссиянын мүчөлөрү бийликтин өкүлдөрүгө дагы эле поручение берип атат. Себеби бул жерде подрядчиктер эле эмес, себеби бул подрядчиктер водоканал, башка там электриктерге кайрылып жасап бергиле, биз ишти кылайлы десе, булар
да чозуп койгондо люктарды жасабай, люктарды кеч жасап, технология эмес болуп жасап, бир нече убакыт кармалып калып, сапатсыз болуп атат иштерчи. Ошол үчүн бул жерде подрядчик деле эмес, өкмөт дагы өзүнүн убактысында өзүнүн обязанностьтарын жасаш керек да. Бул подрядчик жолду сапаттуу жасашка условия жасап бериш керек. Onu bari bir şey ötesinden derece çıkartıp da bildirdiler. Tural da bir geçen gittiler var. Прям onda Nece bunun bundan formasyon bulunmayı, bunu neden böyle kestirip koşup koysa burada. Hazır yeni bunlar ne kadar yolga çıkar. Gerçi neden böyle tutuklar tutuyorsa. Жок, в принципе, буну калтырып койсо боло берсе керек мындачы. Главный болуп başka olmaz. Demin abi bunu koysa bunlar yolumuzda çıkar. Tam ondan beton. Машинер кирамга баскан да. Егер машинасын tutma olur mu? Kelip çıkıyor bile ama masada bunu ötüyor. Var mı bunlar beton tutuyor dedi maşinası yapalım. Же негизи башка тротуардарда, например, Горьковода деле ушундай да. Өзү негизи калтырып койсо боло берсе керек. Allah'ın üyleri kaç? Мына үйлөрдө жылбай койгон да. Анан тротуар бияка жылган. Мына жерде озелениянын жери эмелерине булар Калып калган да. Дарага Бу негизичи мыйзам негизинде буларды о Барпы Сейил көчөдө жылдырыш керек эле да. Он жылдырышпай койгон. ошол наргы ачасы талбада да вот это. Yok, men bir adam çıkıp bu anın canında mamada. Yok, anın canında bu bunday красавчик да, но тротуарга чык, жакында бүкөн тротуарга катарап, гармошка тротуарга чык. Муш. Алчы. Аны мен просто Мына урматтуу достор, өзүңөр көрүп жаткандай комиссия мүчөлөрү менен Шопоков көчөсүнө бойлоп кетип атабыз. Өзүбүздүн сунуштарыбызды берип, кайсы жерлерди оңдоп, кайсы жерлерди өзгөртүп, кайсы жерлерди кандай идеялар бар, ошону айтып кетип атабыз. Мына Жалал Абад шаарынын кеңешинин депутаттары бир экөөсү бул жерде жүрөт. Сунуштарын берип, эл өкүлдөрү, ошондой эле бийлик өкүлдөрү жана мен. Кичинекей эксперимент кылдык, суу чачтык. Стандарт менен курулган жолду суу лоток жокко кетиш керек да, лотокко түшүп кетиш керек. Бул жолду ортосунда прямо агып кетип атат, көлдөпчү. Стандарт боюнча ол тиги могу полосадан баштап бул полный сплошной полотно лоток жака скос болуп, мындай куюлган суу, жамгырдын суусу, башка суу бияка куюлуп кетиш керек эле да. Бул жолдун ортосуга куюлуп калып атат. Арапбай, мына Үмүт следственный эксперимент кылып көрдү. Өзүң көрдүң, бир челек суу чачты. Стандарт боюнча могул ортодон скос кетиш керек да, туурабы? Бул жерде жамгырдын суусу лотокко кетиш керек, Азыр мына өзүңүз көрүп атасыз. Азыр туруп, азыр кара, вот көрүнүп турат да, кандай эки жактан наоборот жолдун ортосуга канчалык уклон. Бул жактан дагы, бул жактан да. Бар суу ортого топтолуп атат. Эртең машиналар жамгырда, карда машиналар жүрүп, бузат да бунучу. Кайрадан оңдош керек болот бунучу. Мо Чехованы кече оңдодук, туурабы? Канча жолу айтылып, куту ушу эсептен болду да, суу чогулуп өтө болгондон ортого. Буну кандай кылабыз эми? Бул жерде мындай кылып алат. Кесип оны жерде көрүп атасың. Мына алып атат тиги жакта. Ошону башыдан эле талап кылсак кандай болот эле, ошо жасап атканда эле. Ошо жасап атканда эле көрүп айткан эле. Келип бул жерде жүзүндөсү. Замечание бергенбиз, жасап биз
Kattарды бергенбиз, сонда бир оңдоп беребиз деп кепилдик катын беришкен. Погодный условия туура келбеген үчүн биз эшептеп койгон. Бүгүнкү күндө мына күн ысык, мына погодный условия туура келди. Ошол нерсе менен азыр оңдоо иштери кайра башталды. Рахмат. Айбек мырза, мындай айтканда следственный эксперимент кылып көрдүк. Көрүп атасыз, бул суу стандарт боюнча тиги лотокко кетиш керек эле. Азыркы мына 2 челек суу төктүк, жолдо ортосуна келди. Жок, ошону биз айтып келатпайбызбы? Ону жерден баштап оңдойсуңарды. Азыр тигиге окшоп да. Комиссиянын замечаниясы болду го. Ошону азыр протоколировать этип атабыз, акттарга кол коебуз комиссия. Ошонун негизинде анан кийин иш алып барышат. Все. Bunu bir yerden emez. Bunu nemeden hep geliş gerek. Reo'dan başlayıp şaka akıp gelet su. Reo'dan başlayıp spor oynayayım mı hazır? Liboy men spor oynayayım. Reo'nun Allah'ım kuyup koruyor suudu. Бүгүн бир жамгыр жааса, күн да жамгыр жай турган абалда болуп турат. Жааса ошондо көрүнөт да, жамгыр жааганда бир көрүп кетиш керек экен. Биз атайын чыктык го, комиссия түзүп Билип бериш азыр ушул нерселердин баардыгын комиссиянын немесине протоколго киргиздик да, көрдүк. Буюрса бул бир эле текшерүү менен бүтүп калбай турган иш болуп калды да азырчы. Убагы менен келип ошол кетирген кемчиликтер кандай болуп атат? Мүмкүн болсо сиз комиссияны тез арада мындай уюштуруп турсаңыз жакшы болот өзү негизичи. Азыр ошол азыр басат, көрөбүз. Кандай чыгат? Ошого карата бул жерде дагы Sen çalmadın ben. действительно чөгүп кетсе, бул жерде наркы прорабы өзү дагы мойнуна алып атат. Чөгүп кетти. Бул жамгыр жааган учурда дагы мисалы комиссия мүчөлөрү мындай чогулуп отурбайлы ар кимибиз келип Мен келип кетем, ТКС'нин жетекчиси менен келип көрүп, бүгүн жамгыр жай турган болсо келип көрүп кетебиз. Сиз деле центрде турасыз, келип көрүп кетсеңиз болот. Мен ушул жерде иштейм, дайыма эле көрөм да, дайыма чыгарам го мен.